аэропорта Манас в Баткен, где состоится концерт нашего замечательного, талантливого Мирбека Атабекова. Когда-то мы пообещали, его ждали в Баткене у горы Буджу, но на тот момент он приболел, и вот сейчас он обещание сдерживает, хочет обогреть сердца, подарить самые приятные эмоции. Словом, будет очень интересно, живо, патриотично. Мирбек, что говорить, это наша гордость, это наш бриллиант. Чоң рахмат, урматтуу баткендиктер! Кудай буюрса, бүгүн саат 7де концерт болот. Концерт акысыз, баарыңыздар келип көрүп кетиңиздер. Биз өнөрүбүздү толугу менен силерге тартуулайбыз. Асоль Абдыкалыевна өзү уюштуруп жатат, биз абдан кубанычтабыз, чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Кудай буюрса, жакшы кече болот. Баткенге дагы көптөн.